Ассалам алейкум, туугандар, палбандар! Октябрьскийге келдим, туугандар. Жалал Абадтын Октябрьскийсине келдим, туугандар. Кудай буюрса, ушул жерден. Ака, мына күнгө бастырып турасыз, а көлөкөдөн анча көрүнбөй калат экен. Ушул жерден, туугандар, сиздерге ушул бир видеодо үч атты көрсөтүп беребиз. Үч аттын, ар бир атты көрүп аткан убагыңызда номери, ар бир аттын номери өзүнчө жазылып турат, туугандар. Каалоочулар ошол номерге чалып, сурап биле бересиздер. Мен баштай берейин. Жалал Абадтын Октябрьскийсинен ушул кара кашканы көрсөтөйүн, туугандар. Кара кашканы өзү чакан, бою дагы чакан, бирок жоон жолпу келген, жакшы ат экен. Ака, бир бастырыңчы нары бери, бир бастырып коесуң наракы берек. Бери бастырып коесуң, ака. Жаныбар ат, кашка өтө күчтүү экен. Токтоңузчу, токтоңузчу жерге. Ака, атты бир өзүңүз айтып бериңизчи, ака. Каяктан келген ат, эмне болгон ат, ака, бул? Кол бала ат. Кол бала ат бул, э? Ал жаз, ал жаш жаңасы да. Жазда эки асы болот. Эки асы болот. Бою канча чыгып калат? Бою 1,60 тегерек болсо керек. Тартып эмеспиз да. Ошондой. Эмнеси бар, эмнеси жок эми, ака, аттын? Эмнелерге үйрөттүңүз? Үйүрдөн келген. Ушу багылып турган да. Үйүрдөн келди. Канча бени үйүрлөдү, ака? 7-8 субай белерде жүргөн да. 7-8 субай белерде. Улака. Айыбы барбы аттын? Айыбы жок. Айыбы жок. Улакка салып көрдүңүзбү? Жок. Улакка бир эки эле салынды да, суутулбай эле. Суутулбай эле. Текшерип көрдүңөр, э? Ооба. Кандай, жарагыдайбы? Жаштары жакшы, ооба. Кудай кааласа, суутуп, тапка келтирип, э? Ооба. Аттын айыбы болсо бир айтпайсызбы? Ушундай айыбы бар, сарайын айтып коелу деп. Айыбы ушу көп жейт да. Көп жейт, э? Чөп жейт айыбы, э? Жакшы экен анда. Туруп туруң эми. Эми атты жакшылап бир көрсөтөйүн. Өтө жоош. Өтө жоош тең. Ушул кашкабак өтө кашкабак экен, туугандар, бирокчу. Кашкабак жана кинодогу аттардын кашкабагындай экен да бунун. Кашкасы дагы чырайлуу, өзүнө жарашкан. Моюндары, көкүрөктөрү, дене башында айыбы жок, э? Жараты жок, башкасы жок. Тизелери таза, туугандар, тизелери. Таза бар жок. Нары бастырып коюңузчу, соорсун. Нары, туугандар. Бери уруп коюң эми. Жаныбар. Поворот, поворот кылып коесуң, ака, оң жакка, сол жакка. Бул кара кашканы канча дейт экен, ака, эми? Ака, бул аз турган жерден экен да буну. Буну көп кыйнабайбызбы? Жүгүргөнү жакшыбы? Скорость жакшыбы? Орто да эми, өтө күлүк эмес, орто. Орто жүгүрөт, э? Белдери толук экен, туугандар. Ээн эле ушул жер тырышкан эле байкалып турат, бели толук экен, туугандар. Үстү толук, ооба. Буну канча деп атасыз, ака? Чабыштырып. 250 деп атам. 250 деп атасыз, э? Түшүп берем да. Түшүп беребиз. Ооба. Бир оңго солго поворот кылып, бир оозун какалап коюңуз турган жеринен. Ушундай экен, туугандар. 250 миң сом. Кеми дагы бар экен, туугандар. Ака, түшүп аркан куптарын бир-бир сылап коюң да. Аттын жош экенин бир көрсөтүп коелу. Атты мына чын эле жош ат деп көрсөтүп коелучу бир. Так, жаныбар, так. Өтө жош ат дейт мына. Куптарын кармап, көтөрүп, кең эле мына, туугандар. Аркы кутун көтөрүп коюң. Эч бир тепкиленген эткен жери жок мына. Кең эле кармап атат экен баарын. Ат жош ат, ушундай болот. Так, жаныбар. Ошондой, туугандар. Экинчи атты баштай берели, ака. Ооба. Экинчи атты кудай кааласа ушул жерден, ушул эле айылдан, туугандар. Экинчи атты, үчүнчү атты көрсөтөбүз. Андыктан экен, туугандар. Экинчисин баштайлы мына. Экинчи көк өспүрүмдү, туугандар. Кунан бака бул. Бир бастырып коелу да, кана. Бир бассынчы, жаныбар. Сынында сөз жок экен бирок, туугандар. Эми өзүңөр бир сынна кыласыз. Нары бери бастырыңыз, ака, шабылдатып, шабылдатып. Шау-шау бастырыңызчы бир. Берен эми анча-мынча машиналар өтүп турат эми, пауза кылып турабыз. Бастырың, бастырың, ака, тез-тез бастырың. Атты алып турсаңыз, ака. О. Ушул кунан экен, туугандар, экинчи номердеги. Мына, токтоң эми, ака, токтоң. Бул миңге ака дагы миң. Азыр минутта көрсөтөбүз, туугандар, кудай кааласа. Мен кашкабагын бир көрсөтөйүн. Ушул кашкабагы, мойну, көкүрөк башы, туугандар, мына туяктары. Нары уруп коюң, ака. Соорусун күнгө көрсөтөлү. Мына, туугандар, арт жагы. Түз жетелеп коюңузчу, кана, түз жетелеңизчи. Чаткагын көрөлүчү, туугандар, мына. Болду, мынтип шабылдап жүгүрүп баратат. Азыр мингенде, кудай кааласа, жүгүрсө керек. Ака, буну бир айтыңбы, жашы канча болду, кайсы аттын балдарынан? Жашы 2 жаш. Буну алганбыз да, өзгөндөн алганбыз. Базардан эле келген, э? Ооба, базардан келген ошо. Ичкен жеген жакшыбы? Ичкен жегендери жакшы, ооба. Көп болду минге болгонуна? Азыраак эле минилиптир. Азыраак эле минилди. Деле эмес. Басар жолун билеби? Билет, билет. Билет, э. Бир токуп чыгың, ака, бир миниң, бир көрсөтөйлү. Шабылдат, э? Скоростнойбу? Токуп чыксын, туугандар. Ана, бисмиллахи рахмани рахим. Жаныбар такса келат го. Мына, туугандар, мына ат. Так дең, так дең, эми так дең. О, путун мен баягы көрбөй калган экен, туугандар. Путун көрсөтүп коеюн да, так дең. Ошо путун карагыла, мына путун, мына ушу путун жакшылап карап койгула. Ушул жерден өткөндө улакка минип барган экен да, көргөнгөчү, улакты көрөлү деп. Анан четинде турган жеринен өзгөрүп кетти го бул, башка ат болуп калды го бул жаныбар. Поворот кылыңчы, ака, оңго солго. Я, жаныбар, а бөлөк нерсе болуп калды го бул жаныбар. Бир кыска кое берип коюң, ака, кыска. Эми бугун жайып алсын эми. Шабуылдай турган нерсе болуп кетти го бул. Жетелеген эле жөн турган экен да бул, жетелеген эле жөн турган экен бул. Кармаганга жоош экен да, кармаганга жоош экен. Азыркыда билет коюңузчу, билетинче гана тепкилеп коюңузчу гана. Я, жаныбар. Өзбекстандык досторум сурай турган экен да бул. Ат шокудан болсун, ат шокудан болсун дейт мага. Мына өспүрүмдү шокудан экен, туугандар. Бунун бою канча чыгат экен, бою? 57 окшойт. 1.57 чыкты. Өзү дагы бойлуу экен да. Жашын канча дедик, дагы бир айтайлы. 2 жаш, жазга 3 жаш болот да. Азыр 2 жаш кунан экен, туугандар. Жазга пышты болот экен мына, кудай буюрса. Өзү мына булчуңдуу, сөөктүү, көкүрөк башы бар жогу келишкен. Жакшы өспүрүм экен, туугандар. Оозу да канап кетти, болду, этият кылың эми, этият кылың. Бунун пулун айтайлы эми, ака. Пулун бир айтың эми. Бул 130 000. 130 000, э? Жакын эле. Ооба, жакын эле. 130 000. Кичине түшүп дагы беребиз азыраак, э? Түшүп беребиз. 130 000 сом экен, туугандар. Кудай буюрса, сатылып кетет. Кудай мал кулум десе, сатылып кетет. Кана, бир азыркыдай бастырып кирип кетиң эми, ака. Билет кирип кетип калың эми. 130 000 сом экен, туугандар. Экинчи номердеги көк кунанга ушул астындагы номерге чаласыңар, туугандар. Атыңыз ким эле, ака? Кубатбек. Кубатбек агам ушуну силерге жооп берет, кудай буюрса. Жок, баарына жооп. Баары топ келишкен, жакшы өспүрүм экен, э? Ичкен жеген жакшыбы? Жакшы, зор. Баары жакшыбы? Баары жакшы. Болду. Келе бересиздер, туугандар. Канча кармадыңыз муну? Муну аз эле кармадым. Аз эле кармап калдыңызбы? Ооба. Берки аттар сатылбайбы, үйдөгүлөр? Аларды да көрөбүз. Кудай буюрса, Ооба. баасы келсе, э? Ооба. Буну Майли. сата берели анан. Буну сата берели, кийин үйдө дагы башка чоң аттар бар экен. Алар да, кудай буюрса, кудайым базарын берсе, аларды да сатып беребиз. Алла насип кылса, сатабыз. Туугандар, үчүнчү атты баштайлы мына, үчүнчү ат. Үчүнчү аттын мына ар бир аттын, кудай буюрса, астында номерлери ар бөлөкчө болот. Үчүнчү ат боюнча тааныштырып баштай берейин мен, туугандар. Ака, бастырыңчы. Түбү өзүм басымда бастырыңчы, билеттең. Кадам ташташын көрөлүчү, бери бастырып коюң, бери. Түз бастыра бериң, э? Аксайып экен, аксабай экен, бияка бастыра бериң жолго. Бияка бастыра бериң кайра, өзүнүн басымында. Ушул экен, туугандар, мына басканы. Эми токтоңуз, эми каш кабагын бир көрөлүчү, каш кабагын бир көрөлү. Так тең, так. Анан шепти кепке тартайынчы. Каяктан келген ат, кандай ат бул? Ошол кашы көз, туугандар, мына жаныбар. Моюндары, көкүрөгү, туугандар, туяктары, дени башы ушул. Аркаңкы туяктары, мына аркаңкы тиздери таза, касал пасал башкасы жок экен. Нары буруп коюң, ака, нары бастырып коюң. Соорулары, туугандар, мына саткы аягын байкагыла. Бери бастырып коюң эми, түз. Так, жакшы экен, ака, келиң эми, жакыныраак келип алың. Ат ээсисиз сиз? Атты бир эми өзүңүз мүнөзүн бир айтып, мүнөздөп бериң эми, каяктан келген ат деген айтып. Бул өзүбүздүн биелердин балдары, кол бала. Кол бала дең, кол бала. Наракка берака поворот кылып туруңуз, ака. Кол бала. Жашы канча болду эми, ака, бунун? Жашы 2 асый. 2 асый. Эмнеге үйрөттүңүз, эмнеге үйрөтө албадыңыз? Бардыгына бар. Бардыгына бар дең. Бул өтө бир али кошко салынбады, калган баарына булагы бар, үйүрү бар. Булагы бар, үйүрү бар. Үйүрдө канча бээде жүрдү? Үйүрдө 10. 10 бээни үйүрлөдү, э? Быйыл коюлбады, былтыр койгон. Былтыр коюлган, жаңы асыйында. Жаңы бакандар койгон. 2 асый. 5 жаш, туугандар. Түсү ушундай, мына көк ак аралаш экен, туугандар, мына. Бою канча чыгат экен аттын? 1,58 өлчөгөн. 1,58 өлчөгөн, э? Мынакей, туугандар. 1,58. Улакка кандай экен, улакка? Така улактын аты да эми. Кече кара булакта эми чабылды эми. Жарадыбы? Эми өзү алып чыга албады бала. Эки улактан бери чаап атат. Бирок топко барып турат. Топко барат. Эми палбанын келишпесе кыйын эми. Ооба. Така улакка кеңири, анан чаканыраак торпок улакка деле жарай турган түрү бар экен. Өтө чоң жыйынга жарабайт. Ооба. Чаканыраак айылдыкын болсо торпок улак. 5-5ке дагы бир жарай турган түрү бар окшойт, үйөтүп жүрсө. 5-5ке үйрөтүп көрүлбөдү. Өтө шустрый экен. Ошо адам өтүп кетсин эми, токтоп турайлы. Ака, аттын бир айыбы болсо айтып койбойлубу? Аттын айыбы жок. Айыбы жокпу? Ичкен жегени? Ичкен жегени баары жакшы. Жооштугу кандай? Корстугу? Жоош. Жоош, э? Теппейт, эске албайт. Жана турганда жөн эле туруп эле, мингенде эле койкоңдоп кетти го бул. Шепе, мындай кылыңчы. Бияка буртук, оозун жөн эле кагыңчы, ичине теппей эле. Оозун бир кагыңчы. Жаныбар. Оңго солго повороттору менен бир көрсөтүңчү бир. Газын көрөлүчү, газын. Бир камчы уруп коесузбу, эмне кылат экен, э, көрөлү, э? Камчы сүйөп экен, сүйбөй экен. Камчы урулбаган дең мунга? Я, жаныбар. Камчы урсаң бул жаныбар өлүп берет экен да бул. Камчы тийсе өлүп берет экен да бул. Кана, дагы бир тийгизиңчи. А, жаныбар. Ушундай көк ат болду, туугандар, боз ат болду. Үчүнчү номердеги. Боз аттын номерин айтың, акчасын айтың, ака. Чабыштырып, сурай турган кылып, битке жакыныраак кылып бир айтыңчы. 300 деген. 300 дегенсиз өзү. 300. Айтылыш баасы. Айтылыш баасы дейм. 300 десе 300гө саткан адам жок да. Ооба. Түшүп бересиз бирок, э? Түшүп беребиз. 300 000 кеми бар экен эми. Улагына кудай кааласа жооп. Кулагына, үйүрүнө кудай кааласа жооп экен, туугандар. Мына 10 бээге жаңы асыйына үйүрдө жүрүп келиптир. Топко барып турат экен. Сөлөкөтүнө жараша топко. Бир оңго солго поворот кылып, кыска кыска коё берип коюң эми, ака. Ай, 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 жаныбар. Бияка уруң. Өтө куш нерсе экен, куш нерсе экен. Ошондой, туугандар. Үчүнчү номерде көк ат болду. Ушул номерге чалып сурап биле бересиздер. 300 000 сом кеми бар болду, туугандар. Тынч балла бар болго. Жалал Абад шаары, Октябрьский болду, туугандар. Көрсөтүп берген мен, Алмаз, Жалал Абад каналы.